Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullohi wa barakatuhu. Урматтуу мусулман тууганым, бүгүн дагы сиз менен биз инсандын бейишке кирүүсүнө себеп боло турган ибадаттардын катарын уламакчыбыз. Бүгүнкү сиз менен токтоп кетчү темабыз бул Асмауллахул Хусна, Аллах Тааланын ысым сыпаттары тууралуу болмокчу. Албетте Аллах Тааланын ысым сыпаттарын үйрөнүштүк ар бир мусулман пендесине зарыл болуп эсептелинет. Анткени инсан Аллах Тааланы толук таанымайынча, Аллах Тааланын кандай зат экендигин билмейинче, Аллах Таалага толук ибадат кылуусу мүмкүн эмес. Жана ошондой эле дагы Аллах Тааланы таанып билиштик. Бул инсандын жүрөгүндө Аллах Таалага болгон коркууну, Аллах Таалага болгон сүйүүнү, Аллах Тааладан болгон үмүттү жүрөгүнө жаратат. Аллах Тааланы таанып билип, Аллах Тааланы таанып билбей ибадат кылган адамдын ортосунда өтө чоң айырма бар. Аллах Таала Кур'ан Каримде мындай деп айтат: "Иннама яхшаллаха мин ибадихил улама". Чындыгында Аллах Тааладан коркуучу пенделер булар алымдар дейт. Эми ушуга карап көрүңүз. Аллах Тааланын Алим деген ысымын билип туруп жана билбей турган пенденин өкөн ибадатын салыштырып болобу? Аллах Таала Алим деген ысым билген пенде Аллах Таала кайсы жерде болбосун, аны билип турчу зат экендигин, ал кандай иш жасабасын, Аллах Таала андан кабардар экендигин билип, кайсы жерде болбосун, Аллах Тааладан коркуп, Аллах Тааладан үмүт кылып ибадат кылат. Ал эми Аллах Тааланын Алим деген ысым билбеген адам, ал не Аллах Таалага күнөөкөр болуп коюшу мүмкүн. Жана ошондой Аллах Тааланын Ал-Кадир, барлык нерсеге күч кудуреттүү зат экендигин билбеген пенде Аллах Таалага кайсы жерде болбосун күнөөкөр болуп коюшу мүмкүн. Аллах Таала ошол күнөө жашап аткан жеринде ага азап жеткирип коюштугун толук мүмкүн экендигин билбеген пенде Аллах Таала эртең кыяматтык күнүндө аны азапка салып коюштугун билбей турган пенде Аллах Тааланын буйруктарына тоң моюндук кылып коюштугу мүмкүн. Мына ошон үчүн ар бир мусулман пенде Аллах Тааланын ысымдарын үйрөнүп, Аллах Таалага толук ибадат кылуусу зарыл болуп эсептелинет. Анткени Аллах Тааланы таануу жолу бул бир гана анын ысым сыпаттарын үйрөнүштүк жана ага ой жүгүрүштүк болуп эсептелинет. Жана ошондой эле дагы бул ысымдарды үйрөнүштүктүн фазилеттери аябай улуу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан келген хадистерде Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мындай деп кабар берет: "Инна лиллахи тис'атан ва тис'ина исман, ми'атан илля вахидан, мен ахсаха дахалал жанна". Muttafaqun alayhi. Аллах Тааланын 100дөн 1 кем болгон 99 ысмы бар. Ким аны жаттаган болсо, ал бейишке кирди дейт. Бул жерде мен ахсаха дегендин маанисин алымдар төмөндөгүчө айтат. Биринчи мааниси жаттаган болсо дейт. Экинчи мааниси анын маанилерин үйрөнгөн болсо дейт. Жана ага амал кылып жүргөн болсо дейт. Демек не? İnsanın beyişe girişine sebep olup turgan nerse Alloh Taoloning ысым сыпаттарын үйрөнүп, биринчиси аны жатташ керек экен, жана аны үйрөнүш керек экен. Экинчиси ошол нерсеге амал кылыш керек экен. Анткени Аллах Тааланын ысымдарынын бунун ар биринин өзүнө тийиштүү маанилери бар. Жана ошол маанилерин инсан түшүнүп, ар дайым жүрөккө салып, ошол нерсеге амал кылып, Аллах Тааладан дуа кылып, Аллах Таалага мактоо айтып жүрүштүгү. Мисал үчүн ала турган болсок, Аллах Тааланын Раззак деген ысмы. Анын мааниси бир нече маанилер бар. Ошонун бир маанилеринен бул рызкы берүүчү деген. Эми Аллах Тааланын рызкы берүүчү деген ысмын биз жашообузда карап көрөлү. Инсан күнүнө канча деген рызкыларды коротуп атат. Мисал үчүн бир айыл күнүнө канча азык түлүк кетет аларга, канча каражат кетет. Эми 2 айылдыкын эсептеп көрүңүз. Эми 3 айылдыкын, эми бир райондукун, андан кийин бир областтыкын эсептеп көрүңүз. Андан кийин бир мамлекеттикин. Андан кийин бүткүл дүйнөнүкүн адам баласы менен короткон каражатын эсептеп көрүңүз. Канча кетип атат? Бунун баарын рызкын берүүчү ким? Аллах Таала. Бир эле күндүгүн эсептеп көрүңүз. Эми Аллах Таала канча деген кылымдардан бери адам баласына рызкы берип келатат.
ага суусун, тамак ашын, жана не аба, инсан эмнеге муктаж болсо, ошонун баарын Аллах Таала берип келатат. Аллах Тааланын Раззак деген ысымы бул өтө улуу ысым. Эми ошого кошо башка ысымдарын маанисин түшүнүп, ага ой жүгүртүп көрө турган болсок, Аллах Тааланын кандай улуу зат экендигин биз билебиз, түшүнөбүз. Андан кийин ушул ысымга амал кылыштык. Буга кандай амал кылабыз дегенде, Аллах Таалага дуа кылыштык, ушул ысымды ортого коюп. Я Раззак, рызкы берүүчү зат, бизге рызкы бергин, бизге пайдалуу рызкы бергиниң деп. Мейли ал рызкы биздин көзү көрө турган рызкы болобу, же биздин көзүбүз көрбөй турган маралдык рызкы болобу, ушул нерсени Аллах Тааладан сураштык. Жана ошондой эле бул ысымды үйрөнүп башка бирөөлөргө үйрөтүштүк. Анткени Аллах Тааланын ысымдарын үйрөнүштүк, бул инсандын жүрөгүнө Аллах Таала муну коркуп алып келет. Ар бир ишинде Аллах Таала мени көрүп турат деген сезим алып келет. Эгерде сиз өз балаңызды ар бир жасаган ишинде тыкан жасасын дей турган болсоңуз, ар бир жасаган ишинде Аллах Таала көрүп турат деген сезим менен аткарсын дей турган болсоңуз, анда ал балаңызга Аллах Тааланын Алим деген ысымын үйрөтүңүз. Аллах Тааланын Хобир деген ысымын үйрөтүңүз. Аллах Тааланын Латиф деген ысымын үйрөтүңүз. Жана ошондой эле дагы өз балаңыз жана өзүңүз башка бирөөлөргө мээримдүү болоюн дей турган болсоңуз, анда Аллах Тааланын Рахим деген ысымын үйрөнүңүз. Аллах Таала бизди бул дүйнөдө эле азапка алып коюштугу Аллах Тааланын колунан келген иш. Бирок Аллах Таала өзүнүн Рахим деген ысымы менен азапка албай атат. Бизди Аллах Таала тооба кылыштыгыбызды, Аллах Таала көп ибадат кылыштыгыбызды бизден күтүп атат. Мына ушундай Аллах Тааланын сыпаттарын биз үйрөнө турган болсок, жана башка бирөөлөргө үйрөтө турган болсок, бул биздин жүрөгүбүзгө Аллах Таала болгон сүйүүнү козгойт. Жана мындан дагы башка Аллах Тааланын ысым сыпаттарынын фазилеттери, пайдалары аябай көп. Аллах Тааланын ар бир сыпатын үйрөнүштүк, бул өзүнчө сабак. Аллах Таала мүмкүнчүлүк берсе, бир убактарда анын ар бирине токтолуп үйрөнүп чыгабыз. Демек, бүгүнкү сабагыбызда инсандын бейшей күрүүсүнө эң чоң себеп боло турган нерсе бул Аллах Тааланын ысымдарын үйрөнүп, ага амал кылуу экен. Субханаллах ва бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейхи.